Президент Ошко Жылкыбаевдин жылкыларын санаганы барып келдиби? Жылкыбаев деген мансапкор, элдин экинчисин жеп байыган жигит бар. Жылкысы түмөн дешет, кызматка тураарда эле үйүрлөп жылкы айдай баштайт дешет. Ысык Көлгө губернатор болоордо Эмилбек Каптагаев деген таз акесин мүлжүп, анан болгон. Канча жылкы бергендигин бир акеси билбесе, ким билет? Эми болсо Ошту Султан Ибраимов, Амангелди Муралиев, Бекболот Талгарбеков, Жаныш Русланбеков сыяктуу байкелери тейлеп келген. Мен алардан кем бекем деп, губернатор болуп алган. Алайы далайы мектеби эскирип, ыйлагыңды келтирет. Эми эле Жылкыбаевдин жылкысы өсүп, хан сарайлары көбөйүп баратат. Узарбек мырза өзү узара бербей, элди ойлой турган да убак келди деп билдирет Азизбек Келдибеков, Назар Ньюс KG сайты. Урматтуу YouTube көрөрмандары, бул маалымат Адыл Акжол уулу YouTube каналынын көз карашын билдирбейт, болгону Назар Ньюс KG сайтына жарыяланган, коомчулуктагы талкуу жараткан жаңылыктарды сизге жеткирдик.